Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышта ноокаттын ушул Токтомат Зулпиев айыл аймагындагы Калдайдан бүгүнкү чыгарылышта ушу Эмил акадан бир келишкен саман акжал экен, достор. Сиздерге бир толук маалыматын жеткирүүгө келдим. Эгерде ат жаккан болсо, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып көрөсүздөр. Бүгүнкү чыгарылыштагы аттын анда маалыматын бермей баштайлы. Эмил ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы, ака? Жакшы, рахмат. Өзүңүз? Тынчсызбы? Улак сезонго, ака, улагы таама мындай бир улакка даярдыктарды чыгарууну баштадыңызбы? Баштадык, Кудай кааласа. Курч. Курчунан. Курчунан. Беш бешке десең дагы боло бере турган. Оламанга дагы боло бере турган азыр. Жаныбар. Акжал экен да, ака. Акжал. Жаш тууралуу айтың анда. Жаш жаңасы. Жашы жаңасы. Тарбиясы зор келген мунунчу. Өтө жакшы. Тарбиясы келишкен. Тарбиялары келишкен. Бир бир салынган улака былтыр. А, беш бешке дагы чапса болот тең, а? Бир бир салынып, бир сыйра текшерилип. Бою канча чыгат? Бою 1,65. Бою 1,65. Ооба, 1,65. Ден соолук, жеп ичи баары жакшыбы? Жок, ден соолугу. Кайта. Кайта бер, а. Кандай кылабыз эми, атты жүгүртүп, чуркап көрсөтөбүзбү, кандай кылабыз? Туяктарын бир сыйра аяк туяктарын тартты жакшы жанынан жасалып. Күлүк жылкынын бунун аталары тектүү аттын балдары, ошого мен көрүп жүрүп алдым мунучу. Көптөн Токтотуп турчу жерге. Жайкаштырып туруп, а? Тектүү аттын балдары деп бир макташты. Көрүп жүрөт элем ушуну. Красавчик экен да, мындай жалдары дагы жарашкан, а? Кара. Көкүндү караң. Буту тазабы, Эмил ака? Тап таза мына. Буттарын тарт. Эч бир жеринде айыбы жок, а? Ишик, ооба, эч нерсе, ондой нерсе жок. Бою 1,65. Машалла, мына. Бирок буруп койгон кичине. Ден соолук, жеп ичи баары жакшы, а? Жеп ичи, ден соолугуна жок. Жок. Кандай кылабыз? Жүгүртүп көрсөк болобу? Мындай семизде азырчы. Эми азыраак болду мага келгенде бир эки бастырып атам. Камтарып атам бирокчу. Эмил ака, эми аттын баасын айтың, ака. Канча дейсиз? Баасын жакын эле айтабыз. Пул зарыл. Сатыла турган кылып элечи. Азыраак түшүп беребиз. 3000 доллар. 3000 доллар. 3000 доллар. Кеми бар, а? Кеми бар. Кеми бар. Бир аз түшүп бересиз. Түшүп беребиз. Жол жобосуна. Машалла, мына, достор. Курчу. Соодаңызды берсин, бир жакшы клиенттер келсин, иншалла. Быйылкы жылда бир адамды палбан кылат бул атчы. Курупуган суутуп, дагы суутун келтирип, тарбиялап чаап алышат. Ооба. Тарбиясы жакшы өзү келип эле калган. Дагы керек да. Соодаңызды берсин, ака. Жакшы клиенттер келсин, машалла.